Бул проектибиз болсо бир жылдан бери ошо жасап, ошо баштадык, бир жылдын ичинде. 这是首先要感谢能源部、楚河州经济部和建设部的大力支持。 Биринчиден, биз ыраазычылык билдиребиз, биринчиден, энергетика министрлиги, экономика министрлиги жана башка мамлекеттин базарларга чоң ыраазычылык билдиребиз. Алардын жардамы менен бул проектти бүтүрдүк. Кыргызстандын тарыхында тарых жараттыңар да, электр энергия, электр энергия алуу боюнча. Самый Биринчи болуп. Бул жанагы ар бири 620 ваттан болгон жана айтып атпайбы. 200 миңге жакын панель коюлду да. Анан булардын ар бир панелдери анан могу жерде эмеге, инверторго кошулат. Буга ар бир эмеге, инверторго 1000ден панель кошулат да, анан трансформаторго беришет да. Бул жактан болсо 200 миңден ашык панелибиз бар. Азыр саат 12-ге 1ге где максимум болгондо күн жакшы чыгып атпайбы, 60 мегаватт берет, бирок 100 мегаваттын баарын тең коюшту. Азыр бизде күндүз сууну экономить этип атат, 60 мегаватт кетип аткан сууну. Конечно, уже. Жаптыңар. Мына азыр, жок, азыр күндүз. Күндүз түшүрүп атасыңар. Конечно, 100 мегаватка ылдый эле атабыз да сууну эконом. Эмне деген эконом болот ошо? Конечно, 1 процентин да төлөйт еще чыккан электр энергияны айыл өкмөт. 1 процентин айыл өкмөткө төлөйт. Калтырат, ооба. Токмок шаары азыр 60 мегаватт алып атат. Ошондо бул кеми менен Токмок Жаап, полный жаап, толук жаап. Күндүз жаап коет да ошондо. Эң негизгиси суу эконом болуп атат да бизде азыр күндүзгүсү. Күндүз суу эконом. Жерден азыр эмелерден, панелдерден электр энергия чогултуп туруп, жана инверторлордон 35 киловаттка жиберип туруп, 35тен 220 көтөрүп туруп, анан биздин Гелин подстанцияга берип атат. Биз аякта учетубуз бар. Кечээ 20 мегаватт алганбыз. Бүгүн уже күн, кечээ кичине эме болчу күн, бүгүн уже күн жок. Азыр ойлоп атабыз, уже где то 60 мегаватт предел алабыз депчи. Саламатсыңар, саламатсыңар дагы бир жолу. Кут болсун, мына станция кыргыз тарыхында биринчи жолу мына тарых жаралып атат да, күндөн электр энергия алчу станция курулуп. Мына мурда мына 3 миллиард, тиги 20-30 жылдан бери эгемен 3 миллиард кыштын күнү импорт алчубуз, дагы деле алып атабыз. Эгерде биз завод фабрикаларды салбай койсок, элге үйлөрдү салып бербей койсок, баягы школ мектептерди салбай койсок, биз азыр уже эме кылбайт элек, импорт кылбайт элек. Азыр мына ГЭСтерди кошо салып атабыз, мына эми күндөн чыгып атат, шамалдан кудай буюрса жакында ишке беребиз дагы. Анан ошон үчүн баягыны кубалап жете албай атабыз да, бирок жетебиз дагы. Бир эки жылдан кийин импорт кылбайбыз, биз тескерисинче экспортко чыга баштайбыз. Рахмат, рахмат. Ошон үчүн ушундай иштер аткарылып атат. Жака келип ушундай Анан ушундай баягы иштерди кээ бир аткарышыңыздарга чоң рахмат. Ичи бузук, ою бузуктар мындай неме кылып атпайбы, провокация жасап, кокуй, анан тигилер толуп кетти, булар толуп кетти. Анан ал убактылуу гана нерсе, өмүр бою бул жерде калып калбайт. Бир жылга виза менен келет, визасы бүткөндөн кийин кетет. Момундай иштерди жасап атабы, бу дагы убагы келгенде бүтөт да кетет. Мына бул жерде мамлекеттин 25% үлүшү болот, биздин өзүбүздүн жергиликтүү бюджетке да берилип турат. Андан сырткары анан 25 жылдан кийин таштап бизге кетет. Биз өзүбүз азыр акылыбыз жетпегенден кийин, күчүбүз жетпегенден кийин жасатып алалы да, анан кийин тигил басып кетти, баардыгы убактылуу. Анан андайларга жол бербегиле, бала чакага, жаш балдарга айтып түшүндүргүлө, аксакалдар, силер өзүңөр. Садыр Нуркожоевич, терең кубанычтабыз. Жалаң эле суудан алып, башка жаратылыштын эмесин алып, бүгүнкү күнү күн нурунан алып атабыз. Терең кубанычтабыз. Эң башкысы, мамлекетибиздин кызыл чийини чийилип, мына быйылкы жыл 200 мамлекеттин катарына кошулуп, биздин кыргыз мамлекетибиз деп кызыл чий менен чийилип, даңкталып, баркталып отурат. Сизге терең ыраазычылык. Эң негизгиси Гемин элинин чек атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Рахмат. Садыр Нуркожоевич, рахмат айланайын. 30 жыл уктап аткан Кыргызстанды 5 жылда бутуна тургуздуңар. Мен силердин Мыктыбек Абдулдаевич аркылуу партиялашмын Чоң Кемин өрөөнүнөн. Жакшы. Анан мен бир суроом: Чоң Кемин өрөөнү, биз Кеминден 50 километр алыс турабыз. Техника менен жардам берсеңиз, мини эме. Кайсы жакта бул, Кызыл Байрак жактасызбы же каякта? Чоң Дөмүндө. Жок, кайсы айылдан? Айыл. Мен Кайыңды айылынамын, эң башындамын. Ошо эң жогоруда. Төрүндө, Кызыл төрүндө. Байрактан ары. Эң башында. Эмне техника? Бизде чабандарыбыз 150 километр алыстыкка чейин жайлайт. Ары Бир немеге чейин? грейдер Көк керек. айылга чейин. Эки үч комбайн керек, анан беш трактор керек шаймандары менен. Берсек, айыл өкмөткө, менчикке бербейбиз да, айыл өкмөткө. Айыл өкмөткө. Грейдер, анан комбайн, анан тракторлорду карап көргүлө, канча керек экен. Урматтуу Садыр Нургожоевич. Бештен ондон сурап атат, балким андан азыраак же балким көбүрөөк керекпи, карагыла дагы, анан айткыла, беребиз. Урматтуу Садыр Нургожоевич, Сегиз биз айыл бар аякта. Болду, өтө беребиз. сыймыктанып турабыз Рахмат. сиздин келгениңизге. Андан өзгөчө могу биринчи биздин Кемин районунда электр энергиясынын ачылышына биз терең ыраазыбыз. Бирок дагы бир шарт бар да. Мен сизге кат жүзүндө бир кат бердим, аны өзүңүз окуйсуз. Экинчи шартыбыз: инвесторлор жерди алгандан кийин ушу тез арада ушулар да иш баштаса, жакшы болот эле. Биз Кызыл Октябрь айыл аймагы 3 жыл мурда дагы ушундай энергияга уруксат бергенбиз, 22-жылы. Ушул убакка чейин кыймылдабай Мен турат. ошол боюнча түндө эле сүйлөшүп, ошол жана жерди алган киши боюнча урушуп аябай, ошентсем, 2 эле ай болду документин бергени деди. Бул биздин өзүңөрдүн айыл өкмөт, аким, анан губернатордон кармалып калыптыр да. Андан кийин Трансформация маселеси. Анан 2 эле ай болду деген алганыбыз деп. Рахмат. Анан мен айттым, 2 айдын ичинде дагы бир той иш кылып койсо болот болчу. Мен кайра алып туруп, азыр жасай тургандарга берем десем, ошо менен келатат азыр. Анан буяка келип сурасам, азыр чындыгында эле 2 эле ай болду дейт бергени. Ошону Эми аларды күтөлү, эгерде туура кыласыз. салып, ушу келаткан жылдын аягына чейин салып бүтүрбөсө, мен ал жерди алам дагы, мына буларга берем мына деп. Сиз келгенден берки биздин көз караш, жергиликтүү кеңештин депутаты болом, социалдык багыттагы комиссиянын председателимин. Андан тышкары коомдук ишкер катары мен сизден өтүнүп кетет элем: айыл өкмөттөрдө азыркы убакта көбүнчө социалдык багыттагы турак жай курууга кичине уруксаат болгон статья киргизиш керек экен. Турак жайыбыздар да бар экен бизде, эми баары шаарга жашай албайт, айыл жериндеки караш керек болуп атат. Андан тышкары жанакы эле ошо сиз өзүңүз караган турбайсызбы, инвесторлорду тездетиш керек. Сиздин программаңызды, сиздин планыңызды биз биздеки Кытай цемент заводу боюнча Кытайга барып келдик, көрүп келдик, 100% колдойбуз. Темп биз артта калыптырбыз көп мамлекеттерден азыркы темпте. Буга эми жалгыз эле сиздерге, жогорку бийликке күч келтирбей, бул жапа тырмак биздин эл өзү дагы катышыш керек болуп атат, кол кабыш кылдырып. Абдан жакшы болду да сиздин өз көзүңүз менен барып көрүп келген. Эми сиз азыр бир мүнөт, эми сиз көп жаштарга эме бересиз да, мындай бир, кандай десем, көзүн ачасыз. Айтсаң эле, ай, биз артта калдык десе эле, жок, бизди эч кимди киргизбегиле, анан жолотпогула, ай, өзүбүздүн колубуздан келбесе. Мына иш орундары бар, жумушчу жок, жумушчу күчү жок. Азыр дагы жумушчу күчү керек болуп атат, толтура көп керек. Мына стройкаларда, швейкаларда жетпей атат, башка үй салуу боюнча. Сиз могу быстровкага эметип атасызбы? Жок, быстровкадан тышкары ар бир айыл өкмөт, денежный айыл өкмөттөр өзүнүн состояниясы боюнча бир социалдык багыттагы турак жайды салса, жакшы болот. Жер тамбы же эмне деп атасыз? Көп батирлүү. Көп батирлүүбү? Анан айыл өкмөттөрдүн колунан келбейт ал. Или сиз Жериңер болсо, айыл өкмөттүн жерлери болсо, бүт ГИКке бергиле, ГИК аркылуу салабыз, беребиз, өзүңөргө эле беребиз, аны бирөө көтөрө качпайт. Вот ошондой жардам керек Айыл болот. өкмөттүн колунан келбейт. Урматтуу аксакалдар, эми президентке бата берели. Оомийин. Урматтуу Садыр Нургожоевич, мына сору сазга терең батып калган Кыргызстаныбызды 4 жылдын ичинде өркүндөбөсүн, гүл заман деген гүл заманды көздөй ишенимди алып бара жатасыз. Мына падыша куда эмес дейт, кудады жыла эмес дегендей, сизге Кудайым өмүр берсин, ыйман берсин, кубаттуу ыйман, узун өмүр, ден соолук берсин. Үй бүлөңүз менен, бала бакыраңыз менен эл ичинде аман эсен болуңуз. Ушу Кыргызстаныбызды ошо гүлдөгөн Кыргызстанга жеткирип, өзүңүз дагы өзүңүздүн элиңиз менен бирге ошол үзүрүн көрүңүз, ак эмгегиңиздин үзүрүн көрүңүз. Анан кийин элибизде, өлкөбүздө эмне тартип болсун, мыйзамдуулук болсун, адилеттүүлүк болсун. Ал эми жана орто жолдон сороңдоп чагалып аткан абыке көбөштөргө эч кандай аёо болбосун, жакшылык болсун. Рахмат, рахмат, Кудай кабыл кылсын.